Ассалому алейкум, достор! Кара Балта шаары. Стройматериалдын бааларын билип берчи дедиңер, ошону буюрса билип бергени келдик. Мына могул жерге келдик, ушул жерде совет беришти просто элдер, ушул жерде баары бар депчи. Кички шуруптан баштап, короче, баары бар экен да. Азыр ичинен кирип, мен силерге колдон келишинче бааларды билип бергенге аракет кылам. Сиздер лайктан басканды унутпайсыңар, комментарийден жазасыңар. Мына деп баштадык. Мына Кара Балта шаарында, шаардан келаткан жол бул жак болуп калат, Кара Балта бул жак болуп калат. Могул жерде чоң база экен, ичинде баары бар дейт. Бисмилла деп баштадык. Мына, достор, бисмилла деп могу брустардан баштайлы, могу брус, доскадан баштайлы. Мына могул 10го 10 дейт, могул брус 6 метр, 1160 дейт. Бирок эме дейт, достор, скидкалар да болот дейт, скидкалар болот дейт. Пока азыр мына көрдүңөр, бул жакта стройка жүрүп атыптыр, пока ошон үчүн азыр киргизбей жатабыз дейт. Буюрса, могу стройка бүтүп калды дейт, ошондо уже полный толтурабыз дейт ичин. Пока стройка жүргөн үчүн ушуну бизге аз астан эметип атабыз дейт. Так, брусту көрдүк. Так, атайын 8ге 15 дейт, 8ге 15, баасы 1030, 4 метр, 4 метр дейт. Так, андан кийин бул деле 8ге 15, 8ге 15, 8ге 15, бул 6 метр экен, 6 метр, 1360 дейт. Так, 5ге 18 дейт, 6 метр, 1140 дейт. Лесин сурап коебуз, Россиядан келдиби, кандай дейт. 5ге 10, 6 метр, 650 сом дейт. Могу именно количество көп экен могу. 45ге 15 дейт, 6 метр, 750 сом дейт. Дос, лес Россияданбы, кайдан деп? Россия, сосна. Э? Россия, сосна. Минск. Тюменьден келет. Омск, Минсктен, Тюменьден келет дейт. Ошону сразу чтоб силер кийин жазып эметпегендей. Могул. А, Томск? Минск, Минск. Томсктан келет экен. Так, могу трубаларыңарчы? Могу ондук труба экен, могу десятка. Метри канча бул? Метр эмес, штучно, бир штугу 1280. А, бир штугу миң 280. 1280 сом дейт. А узундугу канча? 4 метр. Узундугу 4 метр экен. Могулчу диаметр? 15, 150. 15 дейт, могу 150лүк дейт. Бул канча? 1380. 4 метр. 1380 сом дейт. Бул да, бул 4 метр. Булар производство бизден эле чыгат? Кант. Канттан, э? Могул канттык могул. Достор, 5ге 12, 6 метр, 750 сом дейт. 750 сом. Көрдүңөр, доскалар. Жакшы экен, пока стройка жүрүп атат дейт. Достор, скидканы унутпайбыз, скидка кылып беребиз деп айтышты. Сүйлөшөсүңөр. Так. 15. Так, 5ге 15 дейт, 970 сом. Силерге билбейм, көрүнүп атабы, колдон келишинче аракет кылып тартып атабыз, достор. Бул жакта да стройка да жүрүп атыптыр. Эртең мешать этип атабыз. Мына, достор, 25 15, 6 метр, 470 сом дейт. 15 15 ширина, 25 толщина, анан кийин узундугу 6, бул метри узундугу. И могу баасы штугуна бир штук. Достор, аны туура эмес түшүнүп эметип калбайлы. Могу Россиядан келиптир. Көрдүңөр. Да, качествосы жакшы дейт. Бүт зыңк дейт. Элден вообще жалоб жок дейт. Эми бул жак өтө чоң строительный. Так, могун размери. Бул размер 2,5га 12. 2,5га 12. 6 метр, 370 сомдон болот. 370тен. Мына могу 2,5га 10. Могул 2,5га 10, э? 280 сом. 280 сом. Метражы 6 метр. Э? Метражы 6, узундугу. Узундугу 6. Бир штугу ошондо 280 сом. Бир штугу 280 сом. Монун баары эле ошо бир размер, э? Мына могу үстү, мына могу асты. Мына, достор, буюрса, цементке келдик. Цементтин баасын билип берели. Так, 350дөн дейт, 50 килограммдан, э? Бул кайсыл жакта? Казакстан, Жамбылский. Бул Казакстан дейт, могу жамбылский. Бул 350, э? 350. Казакстандыкы. Могулчу, дос, араван Кыргызстандан, э? Кыргызстан, Ош. Кыргызстандыкы дейт, могу оштуку дейт, аравандыкы дейт. Бул канча, дос? 350 болду. Бул деле 350, э? Веси бир баары? Веси бир. 50 килограммдан, э? Могу цементчи? Бул Казакстандыкы, Тараз. Тараздыкы, жаңы чыккан го, э? Мындай көрө элекпиз, э? Бул да жакшы цемент. Аулиени ата дейт. 350 сом болду. Бул деле 350 сом, э? Үч түрү бар экен да, э, цемент, э? Пока үч вид бар дейт цемент. Цемент дагы келет дейт. Цементке дагы биртке уступка, э, скидкасы болот. Келип сүйлөшөсүңөр алганыңарга жараша. Эми бул жак чоң фирма түшүп берет экен. Үч фирманыкы бар экен, достор, тандап алат экенсиңер. Эки Казакстан, бир Кыргызстан. Мына, достор, ичинде даже хозмаг бар экен. Тачкадан баштап тачкалар сатылат экен, достор. Чака бүт бар экен. Бул жакта проволока, бул жак магазин экен. Магазин ичинен көрөлү. Бул жак пленкадан башталат экен, бүт краска. Достор, бул жака кирет экенсиңер, бүт алып чыгат экенсиңер, мындайча айтканда. Магазин ичинен баарын тартсам, кечке тартып бүтпөйм го. Колдон келишинче эле бат бат тартып коеюн. Мына резетка, включатель, удлинитель, тройник, отвертка, бүт эле бар экен. Даже каска бар. Светодиодный прожекторлор да бар экен. Карагылачы бааларын. Могул деле баа бар экен, 1900 дейт. Мына, достор, айтып атпаймынбы, бүт нерсе бар экен. Уже балта, российский балталар могулар. Балта. Келиңер, вентилятор да аласыңар, күрөк. Баары бар экен, достор. Уголоктор сатылат экен. Так, бааларын карайын десек, баалары жуту көрүнбөйт. Ну вообще уголоктор бар экен, күрөктөр бар экен, айттык. Бүт эле бар экен. Эми айтып бүтсөм, айтсам, айтып бүтпөйм го. Шыпыргы. Бул жакта деле краска, бүт бар экен, достор. Мына колдон келишинче бат бат тартып койдум. Короче, келет экенсиңер, любой нерсе бар экен буюрса. Мына, достор, дрель, шуруповерт, насос, сварка, ключ, баары бар экен, достор, магазинде. Мына жана мен силерге айтып кетпедимби, саморез. Мына мелкий саморез, могу эң кички мыкка чейин бар. Короче, баары бар экен. Мына, достор, буюрса, темирлерге да жетип келдик. Так, могул сетка экен, э? Так, сетка дейт. Размери канча дейт бул? 5ке 10 дейтпи, э? Калыңдыгы 5. Калыңдыгы 5. Квадраты 10 сантиметр. Могу квадрат, э? Могу квадрат 10 сантиметр. А могу эмесичи? 3ке 2. 3ке 2, э? 3 метрге 2 метр, алты квадрат. Алты квадрат чыгат экен бул. Так, бунун баасы 1600. Кайдан келет бул? Бишкек. Бишкектен эле, э? Могулар баары эле ошолор го, э? Булар баары эле Бишкектен келет. Баары эле Бишкектен келет. Квадраты кички, узуну ичкерээк. А могу канча? 400 сом. 400 сомдон. Бул канча квадрат могу? Төрт квадрат. Төрт Бир квадрат, э? жарымга эки, 2,5га 1,60. 2,5га 1,60 дейт могу. Баасы канча дедиң? 400 сом. 400 сомго келет экен. Бул биртке арзан экен, э? Дагы кайсы биртке арзан вариант? Бар. Достар. Клеткасы кички, оңгон. 10го 10 экен могу. 520 сом дейт. Бул тигиден тонкийрээк, э? Булар 360 сомдон. Могулар 360. Бунун квадраты канча? Бунун баарыныкы эле 4, бирок мындарынан айырма да баасы. Толщинадан эле айырма болот. Булардын баары эле бир болот экен, тызымдарынан эле айырма болот экен. Примерно эң эле кымбаты могул го дейм, э, 1600, э? 1600дөн канчага чейин барат эң арзаны? Эң арзаны 190 сом. 190. Кайсы баал 190? Мына 190. Эң ичкесин. Эң ичкеси. Бүт эле кымбат экен деп анан айтпагыла мына. 190 сом, э? Мына 190. Квадраты канча могунун? 15 сантиметр, 15 сантиметр. 15ке 15 экен могу. 190 сом дейт. Бунун деле размери бир экен, э, баарыныкы, э? Баары 4 квадрат чак. Баары. Эң кымбаты эле 6 квадрат чак, калган баары 4. Калган баары 4 квадрат чыгат экен, жанагы эле 1600, э? 1600, 6 квадрат, э? Калган монун баары эле 4 квадрат, э? Калган баары 4 квадрат. Размер любой бар, э? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, э? 7, 7, 7 түрү бар экен вид. Так, арматура. Каин 14-диаметр. Могу Каин экен, 14-диаметр дейт. 85 сом бул. Метр 85, э? Туурабы? Бул Каиндыныкы, э? Так. Могу. А, бул кругляк. А, бул тети размери бир эле да, э, баарлары, э? Так, могу кругляк. Российский, 120 сом. Могу Россиябы, э? Могу Россия экен, могу 120дан экен, могу кругляк. Метри 14, э? Ой, Диаметри 14. Диаметри 14, метри 120 сом. Эң эле узуну канча болот могу? 11,75 болот. Иә. Узундугу 11,75 болот. Узундугу 11 метр 75. 1 метр болсо деле кесип бере бересиңер, э? Ооба, метраж менен сатылат. А, метраж менен сатылат. А могу проволокачы? Бул проволока алтылык сым. Алты. Шестерка. Шестерка экен. Килограммы 88 сом. Килограммы 88 1 э? килограммда 2,5 метр болот. 1 килограммда 2,5 метр болот экен. 88 сом экен, достор. Так, могу российский арматура экен. Так, арматура 18 дейт диаметри, э? 170 сом, э? Мама, метр хоть 1 метрден, хоть 10 метрден дейт, кесип беребиз дейт. Бул Россия экен. Так, 16. 16 Каин да, бул уже биздики, э, Кыргызстандыкы. 110 сом экен. Кыргызстандыкы арзаныраак экен, э? Ооба. Кыргызстанда арзан. Россияныкы Россиядан келген үчүн бирок кымбат. Могул Квадрат. Квадрат. Могул го дейм, э? Так, квадрат 10го 10, 43 сом экен бул. Так, арматура дейт, Каин экен бул. Наличие көп экен. Так, могу Россия. Россия арматура 14, диаметри 14, 105 сом. Так, могу арматура Россия. Баасы 55 сом экен метр. Диаметри 10 дейт. Так, Россия арматура 16, 135 сом метри. Так, достор, мына трубаларга келдик. Труба квадрат. Так, мына Россия экен. Так, метри 350дөн дейт. Достор, монтип размерлерин тартып коеюн, анан өзүңөр. 15, 28 дейт. Так. Мест дейт. Местный го дейм могу. 76 2ге дейт. 305. Так, могу Казакстан дейт. 125 сом дейт. 20га 28 дейт. Россия 490 дейт. Так, Россия 430. А, Казакстан. Металл өтө көп экен, достор. Бат-бат тартып берип коеюн, анан өзүңөр аласыңар. Казакстан 210. Труба размери Баасы. Так. Казакстан дейт. 65 сом. Так. Азыр эки ценник экен. Ушундай алабыз. Так, могунда Казакстан экен дейт. 78 сом дейт. Так. Россия труба. 300 сом. Так, труба местный дейт. 90 сом. Так, Казакстан. 285 сом. Казакстан. Казакстан. Наличие көп. Так. Местный дейт. Местный. Так, местный дейт. Так, Казахстан. Так, Казахстан 180 дейт. Темир өтө көп, достор, ошон үчүн бат баттан көргөзүп кетейин. Кечке сүйлөшүп айтып отурсак. Так, Казахстан 40, 155. Так, Россия дейт. 49, 160. Так, местный дейт. 50, 50, 200. Так, местный 60-ка 40. Так, Казахстан. Казахстан.